эл ичинде жетишет барынан, кайдыгерлик орун алганы кейде. Жөнөкөй жарандар бүгүнкү күнгө дейре, бийликке болгон нааразычылыктарын, көйгөйлөрүн соцтармактар аркылуу билдирип келишкен. Ал эми бул нерсе эпидемиянын күч алышы менен дагы да көбөйгөн учуру. Кээ бирөө өлкөдө болуп жаткан чындыкты айтып, жардам сурап кайрылса, кээ бирлери бийликтен кылып жаткан иш-аракеттерин сындап, ачык айтып чыккандар дагы жок эмес. Кыргызстанда вирус башталгандан тарта интернет тармактарында чындыкты айтып, билдирүү тараткан жарандардын кайрадан кечирим сурап чыккан учурлары көп эле катталып келет. Бирок кантсызда бийликтегилер чындыкты ачык айткан медицина кызматкерлерин оозун жабып үлгүргөнү менен эл ичиндеги активисттердин оозун басууга үлгүрбөй жатышат. Финполдун акыркы берген маалыматы боюнча башка өлкөлөрдөн коронавирус илдети менен күрөшүү үчүн 4 айда 140 миллиондон ашык акча келип түшкөн. Бирок бул акчаларга али күнгө дейре оорукана салынбаса, анда кайда жана эмнеге жумшалып жатат деп ачууланып сурагандар дагы жок эмес. Чем вы занимались во время? Вирус башталгандан тарта эмне менен алек болдуңуз? Ооруканалар гана, акчалар кайда? Кайда ошол миллиондор, миллиардтар? Эмнеге жооп бербей жатасыз? Эмнеге азыр уялбай жаш балдарды, студенттерди кызыл зонага таштап жатасыз? Өлүктөрдүн башында жүргүңүз келип жатабы? Коронавирус башталгандан бери сизде канча деген убакыт болгон эле? Оорукана курганга, техникаларды сатып алганга, жетишинче даярданып алсаңыз болот эле го. Ал гана эмес, 2 июлдан тарта Бишкек мэриясы жаңы чектөөлөрдү киргизип, коомдук транспорттордун жүрүү убактысын кыскарткан. Бул нерсе шаар тургундарын бир топ эле түшүлтүп, кыжырына тийип жаткан чагы. К нашему подчеркиваю просто большими буквами. Силер коомдук транспорттарды чектетип салдыңар. Силердин акылыңар жайындабы? Эмне кылып жатасыңар? Кантип чектөө киргиздиңер? Троллейбус, автобус, маршруттук таксилердин ичинде эми кандай башаламандыктар болот? Мындай абалда кантип жашоого мүмкүн? Кантип? Эгерде силер мындай чектөөлөрдү киргизсеңер, демалыш күндөрү шаардагы транспорттарды токтотуп салсаңар, анда силер медиктерди жумуштан үйгө, үйдөн жумушка жеткиргенге мүмкүнчүлүк түзүп бердиңерби? Биздин ар бирибиздин ден соолугубузга жооп берип жаткан адамдардын акыбалын ойлоп көрдүңөрбү? Биздин жогорку кеңештин депутаттары аябай иштеп чарчаштыбы же жоопкерчиликти моюндарына илип алуудан коркуштубу? Эл куралсыз согуш менен күрөшүп жаткан учурда 200 000 сомдук эмгек өргүгө чыгып кеткендерине намыстары чыдап жатабы деген ой ар бир кыргыз жаранын түшөлтүп жаткан чагы. Үмүт өчпөйт, кызарып кызарып кечеги жок. Бир күндүк жашоо мына, кышка даяр тезеги жок. Эл кыйналып жатканда, эл четинен кырылып жатканда эсеби жок. Култуңдап каникулга кетип калган депутаттардын бизге кереги жок. 2 июлда президент Жээнбеков кезектеги шайлоону 14 октябрда өткөрүүгө кол койгон. Ага башка учурдагы эпидемиялык абалга карабастан 700 миллион сом каражат бөлгөн эле. Ал эми буга эл арасында нааразы болгондор көбөйүп, соцтармактарда бул чоң суммадагы каражатты шайлоого эмес, элдин ден соолугуна жумшашын талап кылып сурангандар дагы чыгууда. Сооронбай, я же не знаю, как у вас по отчеству. Сооронбай, сизди кантип атоону дагы билбей жатам. Кудайым өзү мени сактай көр. Биздин президент, сиздин өз акылыңыз жайындабы? Сизден сурагым келип жатат. Мен фейк эмесмин, мен Жөнөкөй түрүү адаммын, Кыргызстандын чыныгы жаранымын. Элиң өлүп жатса, кырылып жатса, кайсы шайлоону ойлоп жатасың? Сиздин кылып жаткан нерселериңиз эч кандай ой пикирге туура келбей жатат. Сенин агитацияларың кимге кереги бар? Ушундай оор мезгилде жөнөкөй элдер гана биргеликте бири-бирине кол сунуп, атка минерлерден жардам күтпөстөн бул кырдаалдан чыга алат.